Assalamu alaikum, qadırman görüşçüler. Alam Xabar kanalının kattaluvchilari. Sizler менен чоң азыр Sprinter унааларын көрсөтүп өтөбүз. Mercedes-Benz Sprinter унааларын бааларын сурап өтөбүз. Бир дөңгөлөктүү экен. Канча деп жатат экен? Assalamu alaikum. Канча деп атасыздар? 550. Канча орунду аркасы? 18. Пассажирский 18 орунду экен. Мотор кандай турат? Тиди мотор, Тиди мотор 2.9 объем. Жакшы моторлордон бири 2.9 объем. Тиди мотор экен. Эгер сиздерге жаккан болсо чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Мен азыр номер телефондорун айтып көрсөтүп кетемин. Номер телефондору эгер жаккан болсо чалып байланышыңыздар. Жылы кайсы? 2002. Ford Transit унаалары да келип калган экен. Булардан да көрүп өтөлү. Assalamu alaikum. Канча деп атасыздар? 300. Жылы кайсы экен? 2002-жылы чыгарылган экен. Басын 300 000 кеми бар деп турушат. Срочно арзан эле деп жазып коюптур достор. 2003-жылы чыгарылган. Эгер жаккан болсо номер телефондорго чалып байланышыңыздар. Арты пассажирский экен. Ford Transit 15 орунду Ford Transit унасы. Андан кийинки Mercedes унасын дагы көрүп өтөбүз. Канча деп жатат экен агабыз? Грузо пассажирский экен. Assalamu alaikum. Канча деп атасыз? 650 000 кеми бар деп турат экен. Грузо пассажирский. Канча орун? 8 орунга ушундай ылайыкташтырылган экен. Азыр номерлерин көрсөп, баасын айттык. Жылын айтып кетели. 2002-жылы чыгарылган 2.2 объем. Номер телефондор эгер жаккан болсо чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот экен. Үстүндө багажниктери да коюлган. Mercedes унасы. Мотор кандай турат буда? 2.2, 2.2 сидай мотор турат экен достор. Жаккан болсо чалып байланышып сүйлөшөсүздөр. Андан кийинки Mercedes унасын да көрөбүз достор. Assalamu alaikum. Канча деп атасыздар? 150. Жылы кайсы? 86-жылы чыгарылган экен. Басын 150 000 кеми бар деп турат экен. Эгер жаккан болсо ушул номерлерге чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Сырткы көрүнүштөрү достор. Андан кийинки Sprinter унасы сатуучусу ичинде отурат экен, пассажирский. Баасын сурап көрөбүз. Assalamu alaikum. Канча деп атасыз? 650. Кандай мотор турат? Сидай. Кайсы объем? 2.2 объем экен. Канча место? 18. Мына ушундай Mercedes-Benz Sprinter унасы 2 дөңгөлөктүү экен, аркасы. Сырткы көрүнүштөрүнөн бир аз көрүп өтөлү. Эгер жаккан болсо төмөндөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. 2009-жылы чыгарылган экен. Андан кийинки унааларга дагы өтөбүз. Продаю или меняю деп жазып коюптур. Алмаштыруу жолдору да бар экен, бирок сатуучусу жанында жок экен. 2004-жылы чыгарылган 2.9 объем, Тиди мотор. Номер телефондорго чалып байланышып көрүңүздөр. Арты бир дөңгөлөктүү пассажирский Sprinter унасы. Андан кийинки унаны көрүп өтөлү. Assalamu alaikum. Канча деп атасыздар? 520. Жылы кайсы? 2003. Состояние идеальное. 520 000 кеми бар деп турат экен. Ички көрүнүштөрү да аябай жакшы. Канча место? 9 место. 9 орунду экен, документ боюнча. Коробка механика, Коробка механика. Коробка механика. Сырт кабалдарынан бир аз көрөбүз. Mercedes Vito унасы. Сидай мотор турат экен. Объем кайсы? 2.2 турбина. Сидай мотору турат экен достор. Багажниктер дагы коюлган экен.
Номер телефондорыңызды айтып кетіңіз. 508 менен 508 68 68 11 55. 55. Мына ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Эгер сиздерге ушул унаалар жаккан болсо. Мына жерде биз бир агабыз ушул унаны көрсөтүп өткүлө дегенде биз жанына да келип калдык. Продавили менен 96-жылы чыгарылган 29 номер телефондор. Арткы көрүнүштөрү мына ушундай экен. Эки дөңгөлөктүү. Assalamu alaikum. Канча дейсиңер буну? 7000 атасы. 7000 атасары. 29 Тидай өзүнүн мотору турабы? Жакшы, аябай жакшы, простой мотор десек дагы жарашат. Жакшы унаалардын бири 412. Эгер сиздерге жаккан болсо, мен сиздерге номер телефондорун көрсөтүп кеттим. Ошол номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Арткы көрүнүштөрү дагы жакшы экен. Таза унаалардан десек болот. Андыктан чалыңыздар, чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Мен сиздерге мындан кийин Damas Labo унааларынан да көрсөтүп өтөйүн. Сатуучусу уктап атат экен, кийинки унааны көрсөтүп берейин. Labo унасы. Assalamu alaikum. Канча деп атасыз? 300 миң. 300 миң кем бар деп турат экен. Сырткы көрүнүштөрүнөн жылын да жазбаптыр. Номер телефондорун силерге көрсөтүп кетем. Жылы кайсы? 2010. 2010. Канча пробег? 95 миң. Аябай жаңы унаалардан десек болот. Эгер жаккан болсо чалып байланышсаңыздар болот. Андан кийинки Labo унасын дагы көрүп өтөлү. Жигиттер канча деп атат экен? Kia Labo бул. Канча деп атасыздар? Assalamu alaikum. 120 миң. Продавили меняй дейт. Кандай унааларга алмаштырасыз? Матиз болсо алмаштырасыз, 2000 жылы чыгарылган номер телефондорго чалыңыздар. Эгер жаккан болсо, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Kia Labo мына ушундай унаалысы достор. Борт бары жокпу? Борт жок. Запчас бүт эле Labo'нуку түшөт, а? Мост, коробка бүт запчастары Labo'нун запчастары түшөт экен. Дагы бир Labo'га окшогон мына ушундай термобудка унасын көрсөтүп кетели. 2006 жылы чыгарылган. Баасын 250 миң кем бар деп турат. Номер телефондор. Эгер жаккан болсо, чалып байланышсаңыздар болот. Холодильник жок, а? Артында. Жөнөкөй эле термобудка экен, холодильник жок экен. Азыркы күндө продукты ташыган унааларга деп алсаңыздар жакшы унаалардан болот. Андан кийинки Labo унааларын дагы көрүп өтөлү. Assalamu alaikum. Канча деп атасыз? 240 миң кем бар деп турат экен. 2005 жылы чыгарылган номер телефондор. Меняй деп жазып коюңузга, кандай унаалар болсо алмаштырасыз. Ал мындай эле жазып койгонсуз, мейли. Эгер наличи болсо сатам деп турат. Кимдерге бул? Сиздер эмеспи? Сатуучусу жок экен жанында. Assalamu alaikum. Кимдерге бул? Сиздерби? Канча деп атасыз? 230 миң кем бар деп турат экен. Labo унасын номер телефондорго байланышып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Жылы кайсы экен? 98 жылы чыгарылган. Аларыбыз бир аз сүйлөшүп турган экен, бир аз мишайт этим окшойт. Андан кийинки 2005 жылы чыгарылган Labo унасын көрөбүз. Сатуучусу ичинде отурат, сүйлөшөбүз. Assalamu alaikum. Канча деп атасыз? 250 депсиз. 250. 250 миң 2005 жылы чыгарылган номер телефондор. Чалып байланышып көрөсүздөр. Борттор да коюлган экен. Арткы көрүнүштөрү достор. Эгер жаккан болсо, чалып байланышыңыздар.